Улумондар сүйі бұғы пөчірінді қошылып ұрдап, бейлеп келген ретро-орларды ұққанда біз башқа бір сезімдерге чулған ауыз. Мұны шол ретро-орлардан тұрған сынақ түріндегі Фрунзе Лайф аталышындағы фестиваль 6-7 октябр күндері Бишкек шарындағы Токтоғыл сатылған афатындағы ұлыттық филармонияда болу өтті. Бұл күні 60-70-80 жылдардағы елдің жүрегінен түнік тапқан хитерлар, жана Фрунзе шары болып тұрған ұбақтағы шығармалар жаңырды. Фестивальға төбесі көрінген ұшылардан тартып, жаңы шығармашылық қарылашып келе жатқан улан қыздар қатшышты. Алар Ырыскелді Османқұлов, Гүлнара Тойғанбаева, Адил Чекилов, Аджан Газиева, Мартел Кулов, Саадат Чолпанбаева, Улан Асамудинов, Бақтыбек Асамудинов, Талай Нурманбетов, Кубан Турдукулов, жана класса, Чоро, Зедримес, Ноябрь топтору да болды. Бұл өзгөчө кечинин алпаруучулары Фрунзе убагындагы Достор тобунун лидери. Фестивалдын уюштуруучуларынын бири Талай Нурманбетов, жана Враш Шоу мен Турат Касымбековтор болушса, ал эми ретро фестивалдын калыстары Улуттуу консерваториянын ректору Муратбек Бегалиев, Ырчы Алтынбек Сапаралиев, профессор Гөздоктор Алмазбек Исманкуловтор болушту. Кубан Турдукулов Фрунзе шаары деген ыры менен фестивалды ачып берсе, кийинки катышуучулар өз өнөрлөрүн эл алдына катарынан тартуулап, ар бир элдин дүркүрөгөн кол чабууларын арзып жатышты. Над вечерним городом моим наплывают тени вечеров. Так прекрасен ты, так и ты, мой вечерний Фрунзе, посмотри. Посмотри и увидишь ту красу, чем объят счастливый город наш. Как милы творения твои, мать природа, еще раз сохрани землю. Фрунзе, красивый город наш, Фрунзе, живи ради глаз, Фрунзе, я люблю тебя, живи. Фара-ра-ра-ра-рай, Фрунзе, красивый город наш, Фрунзе, живи ради глаз, Фрунзе, я люблю тебя. Бири 60-чы, 70-чы, 80-чы жылдардагы чет элдик хитерларды дал өзүндө кылып аткарышса, келген қонақтарға Фрунзенің көшелерінде сейіл деген кештерін еске салышты. Музыка
печаль, и с какой-то грустью наплывает серая безмолвная печаль. Фрунзе Лайф деген жашынақай фестиваль өтіп жатады. Азыр бұл Фрунзе шарының тұрғындары өз кезінде 60-шы, 70-шы, 80-шы жылдары жақшы көріп, сүйіп, хит болып, ұрдап жүрген ұрлар азырқы ұшырда ұшыл сахнада ұрдалып тұрады. Арықша жақындары түзілген Чоро тобының атқарусындағы ұрлар қалың елден мақты осына арызыды көрінеді. Белгілі өрларды жаңыртып жазаш керек екен бияқа. Ал әрекеттеніп 2-3 жыл жазап келгенбіз қырғызша. Ошол эле Чоро Кожомжаров ансамблі ырдап жүрген Кантың бар, Ойтобо, Бульварым, Бишкегим бульвары. Ошол ырларды жазадык. Анан ошол катышып атабыз. Биринчи жолу болгонго кичине
Юстицианын полковнигі Бақтыбек Асамудинов жана баласы Улан Асамудиновтар өз атқарулары менен көпчүлүктүн эсинде калды. Маданиятты көтөрүш керек деп ойлойм да. Ошо барыбыз эле тиги өкмөткө ишенебиз. Мен ойлойм, ошо ар бир адам ошо маданият жагын көтөрүп, ошо маданияттуу ар бир нерсенин баарын тең маданият аркылуу чечсек жакшы деп ойлойм да. Бул максат ошо балдарга рахмат, ошо аз аралыктын ичинде ошол маданиятка жакын адамдардын баарын тең элдердин арасынан таап, ошо сахнага чыгарып ушул жакшы концерт уюштурган үчүн. Ал эми фестивалга келген көрүүчүлөрдүн көпчүлүгү улуу муундун өкүлдөрү эле. Алар өзлөрүнүн ички сезимдерин жашыра алышкан жок. Мен өзүм Фрунзе шаарында төрөлдүм 1954-жылы. Ошондуктан бул бүгүнкү концертке катышкандар көбүнчө менин досторум. Орусча айтканда ностальгия деп коебуз сөз. Көп ырларды мен ушу 70-80 жылдары өзүм ырдап жүрдүм деле. Ушу ырларды мен өтө сагынып жүрөм. Ошондуктан бүгүн концертке келдим менин жолдошум менен. Бүгүнкү концерт бизге аябай жагып атат. Баягы биздин жаш кезде ырдап угуп жүргөн ырлар аябай толкунданып чын жүрөктөн кол чаап сүйүнүп отурабыз. Баягы 80-ci жылдардагы ырлардан бери ашы көзүбүзгө жашты алып жибердик жана чоро деп жаш балдар чыгырдады го. Ошол бизге аябай жакты. Баарына иштерине ийгилик. Ушундай концерттер көп болуп турсун. Илгерки баарын эстеп анан мага абдан эме Виктор Цой живой оказывается. Жаш дагы эле тирүү экен. Ошол жакты. Рахмат. Эки күнгө созулган фестивалдын жыйынтыгы аныкталып, Чоро тобу Фрунзе Лайф ретро фестивалинин жеңүүчүсү деп табылды. Экинчи орун Улан Асамбудиновго буйруса, Аскат Бердибеков. Үчүнчү аталып жеңүүчүлөр акчалай сыйлыктар менен сыйланышты. Мындан тышкары Асамбудинов жана Бердибеков башкы калыс Муратбек Бегалиевдин атайын сыйлыгын арызышты. Жеңүүчүлөр улуттук консерваторияда акысыз окуй алышат деп сүйүндүрүштү. Фестивалдын калган катышуучуларына дипломдор тапшырылды.